Ассаламу алейкум, майрамдар менен. Ассаламу алейкум дең, агайын, элдин башчысы. Айгүл айым, жаныңдан алайымдардын ак куусу. Элим, жерим, бегим бар, бул эгемдин берген бактысы. Ырыстуу кыргыз калкындан ынтымак болсун башкысы. Башчыбыз да бар болсун, макталайдын ачкычы. Бүгүн сүйүндөт кыргыз калкымды сүмөлөктүн таттысы. Көк жал бабаларындай көз саларсыз алыска. Жараткан өзү жар болсун жарарсыз далай намыска. Асмандын улуу кушундай ак шумкар болуп чабытта. Бийикте болот эмеспи бүркүттүн жайың алыста. Эл үчүн кызмат кыла бер, эч убакта талыкпа. Умтулуп арга кете бер, убакыт берер калыспа. Ата журттун уулу деп айтылып калгын тарыхта. Кыргыздын, эй, уулуң аталып, анан кызматың калсын тарыхта. Өнөрүңөр өркүндөй берсин. Эми биз бала кезде мына могу кичинекей чүкөлөр менен ойнойбуз. Ай, баракелде. Көптө тияктан атып, анан чыккандан кийин келип кругтан атып атышат. 400, 500 топтогон. Байрамыңыздар Кеткен жоксуңарбы? Баарыбызга тең болсун. Кудайым жакшылык алып келсин. Шырдак отурабыз. Шырылдап деген бекемдик деген сөз. Ийне кармайсыз деген сөз. Келесиң колуңуздарга. Саламатсызбы? Байрамыңыздар менен. Тууган апабыздай болсун, жакшы кыйын кыздарынан болсун. Ата энесине сайкалдай болгон, жакын мырзадай болгон, жакшы турмуштун керегине жараган чыбак кыздардан болсун. Айтканыңыз келсин. Байрамыңыздар менен. Байрамыңар менен айланайын. Өзүңүзгө ден соолугуңар чың болсун, эки дүйнө бактылуу болуңар. Өнөлү өсөлү, ишиңерге Кудайым ийгилик берсин.